Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Преображенский площадьтагы Жеңишкүл эженин дүкөнүгө ушундай жакшынакай болгон төшөктөр келди. Келсеңиздер болот. Кызыккандар, баасыны билгиси келгендер, ала тургандар чалып байланышыңыздар, баасын билиңиздер. Кийимдери аябай арзан. Мындай айтканда, бир канча, биякта 300 сомдук нерселер дагы бар деди. Кыскасы, 300 рубльдик магазин деп айтамбы, 1,5 миңдик дейминби. Кыскасы, эң кымбаты 1,5 миңдик экен. Мен полный тарттым, могу, кроме могулордон сырткары. Орусча сүйлөп салдым го мен дагы. Мына ушундай, чалып байланышыңыздар. Метронун жанында. Каалоочулар болгон болсо, инстаграмына кирип, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Мына номерлери дагы турат могу жерде. Чалып байланышыңыздар, келиңиздер. 11ден 8ге чейин иштейт. Понедельник күнү выходной болот, калган күндөрү иштейт. Келиңиздер, кыргыздардын магазини.